Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун жаңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө жарлыгын аткаруу боюнча иш-чараны алкагында өлкөбүздүн аймактарында жергиликтүү мамлекеттик райондук администрация башчыларын, алардын орун басарларын аттестациялоо иш учурда жүрүп жатат. Эми каалаган жарандар бул сынакка катышып жетекчилик кызматка бара алат. Бирок учурда жүрүп жаткан сынактан кантип өтөт жана кандай шарттар коюлган, мамлекеттик кадр кызматынын учурда жүргүзүп жаткан иш аракеттери жөнүндө ачык айкын сүйлөшөбүз. Саламатсыздарбы? Менин атым жөнүм Нургазы Жаныбеков. Алгач студиянын коноктор менен тааныштыра кетсем, Мыктыбек Өмүрзаков, мамлекеттик кадр кызматынын Борбордук аймактык өкүлчүлүгүнүн жетекчиси. Жылызбек Турганов, коомдук ишмер. Ошондой эле Руслан Акматбек, коомдук активист. Урматтуу коноктор, студиябызга куш келипсиздер. Биз бүгүн мынакей ушул мамлекеттик кадр кызматын уюштуруп жаткан азыр аттестациялоо же ушул тест сынактар жөнүндө кеп сөз кылабыз. Анткени учурда баардык коомчулук ушул сиздердин азыр жүргүзүп жаткан иш аракетиңиздерди карап турат. Ошон үчүн биринчи суроону сизге бергим келип жатат. Мамлекеттик кадр кызматы учурда аким жана алардын орун басарларын кесипкөйлүгүн текшерип, иргөө үчүн аттестацияда өткөрүп жатат да. Сынактын жол жобосу жана шарттар жөнүндө кененирээк маалымат бере кетсеңиз. Кимдер катыша алат негизи эле? Негизи мен акимдер жөнүндө кыскача токтолуп койсом, өзүңүздөр билесиздер, эгемендик алгандан кийин акимдер президент тарабынан дайындалып келген. Бирок дайындалганда мурда райондук кеңештер бар эле, райондук кеңештердин макулдугун алып, мындайча айтканда электен өтчү. Андан кийин бул тартип 2012 жылга чейин иштеп келген. 2012 жылда билесиздер, 2010 жылдагы окуялардан кийин реформанын негизинде райондук кеңештер жоюлуп, айылдык кеңештер гана калган. Бирок айылдык кеңештердин кошмо жыйыны деген бар эле, райондогу бүт айылдык кеңештин депутаттары топтолуп, акимди шайлачу. Мындайча айтканда электен өтчү акимдер. 2016 жылда конституцияга өзгөрүү кирген билесиздер. 17 жылдан баштап акимдерди премьер-министр түздөн түз дайындай баштады. Демек, эч кандай электен өткөн жок, түздөн түз бир адам дайындай баштаган. 17 жылдан бери ушул тартип иштеп келген. Мына быйылкы президенттик шайлоо өткөндөн кийин президенттин алгачкы жарлыктары жарыялана баштады. Ошол биринчи жарыяланган жарлыктардын бири катары ушул жаңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө деген жарлык чыккан. Ошол жарлыкка ылайык учурда жаңы мамлекеттик кадр саясатынын жаңы концепциясы, жаңы стратегиясы иштелип атат. Мына ошол жарлыктын алкагында ар бир кызмат адамы электен өтүп келиш керек деген принципте. Мындайча айтканда сынактан өтүш керек эле. Мына ошондуктан бүгүнкү иштеп аткан акимдер эски тартипте 17 жылдан бери иштеп келаткан тартипте болгондуктан эч кандай электен өткөн эмес. Ошондуктан аларды аттестациялоо чечими кабыл алынган. Бул өкмөттүн токтому чыккан жарлыкты аткаруу максатында. Ошентип өкмөттүн токтомуна ылайык бүгүнкү күндө иштеп жаткан акимдерди жана алардын орун басарларын аттестациялоо жүрүп атат. Аны менен катар регионалдык резерв катары ошол акимдин орун басар кызмат орундарына резерв түзүү максатында регионалдык резервди түзүү үчүн конкурс жүрүп жатат. Бүгүн саат 6-да резервге кирүү үчүн талапкерлерден документтерди алуу токтотулду. 1-марттан бери жүргүзүлүп келди, 20 күн бою кабыл алынды. Учурда бир 500ден ашык адам катышып жатат, тапшырды документ бүгүнкү күнгө. Мына ушул шартта акимдер аттестациядан өткөрүлөт, ал эми жаңы акимге дайындала тургандар конкурстан өтүп резервге кириши керек. Чоң рахмат. Жылызбек мырза, бүгүнкү күндө мамлекеттик кадр кызматынын мынакей азыр сынак жүргүзүп жатат, тесттерлөө өтүп жатат. Бул канчалык деңгээлде реалдуу өтөт деп сиз ишене аласызбы? Рахмат, биринчиден Кыргыз элине келе жаткан Орус майрамы менен куттуктап коеюн. Анан айта турган нерсе мындайда, мисалы биз кадр кызматы ушул күнгө дейин мурда деле бир мындай алгылыктуу деле иш болгон эмес. Ат эле болгондо ат улук, супра сорук болуп келген. Себеби ар бир бийлик алмашкан сайын эле, бийлик алмашып болгон сайын эле баардыгы эле өзүнө жакын адамдар, өзүнө ыңгайлуу адамдарды коюп келишкен да. Бизде чынын айтканда кадр чыхарда болуп келген. Буну да моюнга алыш керек. Себеби мына жакын акыркы лебимизден айтсак, ар бир революциянын шарапаты менен мына бир эч кандай бир жерде мындай тиешелүү бир кызматтарда иштебеген, талаптарга жооп бербегендер, мисалы областтарда жетекчи губернаторлор болду, министрлер болду. Бул мен ойлойм, мындай нерсе акырындап тартипке келиш керек. Мен муну үчкө мындай бул кадрды мен үчкө бөлмөкмүн. Биринчи, татыктуу кадрларды тандап алуу, жана аларды экинчи, буларды татыктуу жумуштар менен тандап алгандан кийин, талаптарга жооп бергенден кийин, ачык айкын болгондон кийин, булар жумуш орду менен ээлеген кызматына бериш керек. Жана үчүнчү, буларды окутуш керек.
мындай окуу болгон эмес, мындай тестирлөөдө болгон эмес. Ушул күнгө дейин резерв кадрда кыйрат болгон эмес. Бул алгачкы болуп атат да. Биринчи бул пилотный десек да жарашат. Азыр болуп атат, эл санагынан эл келип өтүп атат. Бирок азыркы күндө бул мен ойлойм, биз көч жүрө түзөлөт деген сөз айткым келет. Биз азыр ишенип турабыз. Себеби мына мен ушу башталгандан бери көзөмөл болуп атам. Мен каттоонун төрагасы Мамыталы Абдурахман Мырзаев менен өзү менен кеңештим, сайттарга да жазып атабыз. Нарында болгон, Баткенде болгон, Жалал Абадта болгон азыр тестирлөрдүн негизинде чынында эле акимдер өзүнүн ээлеген кызматына ээлеп алып, мисалы булар 3 топтун айтып берер. Биринчи мисалы тестирлөө, анан кийин логикалык суроолор, анан баягы мамлекеттик комиссия түзүлгөн булардачы. Ошолор текшерүү боюнча алардын деңгээлин, кесипкөйлүгүн иштеп аткан эмелерине карата талаптар бар да. Ошолордун ордуна мисалы өтпөй калгандар, мына 3 өтпөй калып, мына Жалал Абадта деле кече 3 өткөн жок, 2 орун басары менен Баткенде да ошондой окуялар болду, бирок эң башкысы бул жерде комиссия туура кылдырып жакшы иштеп аткандарга аларга жол ачып берип атат. Кийинки кызматтан жогорулоого, туурабы? Бул да жакшы нерсе деп ойлойм. Мен bir тактоо киргизип коеюнчу. Мамлекеттик кадр кызматынын иши боюнча мамлекеттик кадр кызматы буга чейин 2004-жылы түзүлгөн болсо, 2006-жылы компьютерлик тестирлөөнү киргизген, ошондон бери өкүмдөп атып. Бирок эл билбеген себеби бар. Буга чейин мамлекеттик кадр кызматы административдик кызмат орундары менен гана иш алып барып келген. Саясий кызмат орундарына жолотулган эмес. Ошондуктан эл билбейт. Кадр саясаты шаарда дегенде бардыгы биз саясий кызмат орундарын айтышат да элчи. Министр же болбосо аким же болбосо мындай областтын башчысы да. Бирок биз аларга саясий кызмат ордуна биз аркылуу эч качан кеңешкен да эмес. Болгон эмес. Буга чейин резервтер да түзүлгөн, бирок аны эч ким караган эмес. Акимдердин орун басарлары, министрлердин орун басарлары кандай тартиптер дайындалып келди бүгүнгө чейин? Алар мыйзамда баягы жогорку кеңеште өткөргөндө компромисстик вариант болот экен, алар өзгөчө тартипте дайындалат деп койгонда. Президент аппаратынын кызматкерлери, өкмөттүн аппаратынын кызматкерлери, жогорку кеңештин аппаратынын кызматкерлери. Алар эч кандай электен өткөн эмес. Мындан кийин өзгөчө тартипте дайындоо болбойт, бардыгы конкурстан өтүшкө тийиш. Бүгүн өтпөй иштеп келаткандар аттестацияланып турпайбы акимдер? Ушул сыяктуу ар бир электен өтүш керек. Ошондон кийин иш алып барат. Чоң рахмат. Руслан мырза, айтсаңыз, мынакей Садыр Жапаров дагы мамлекеттик кызматка өзүнүн билдирүүсүндө айтып баса белип өткөндө эми конкурстук негизде жумушка алынат депчи. Кезегинде куда сөөк, тууган туушкан мурдагыдай болбойт депчи. Эми сиздин көз карашыңыз боюнча азыркы мынакей мамлекеттик кадр кызматынын жүргүзүп жаткан иш аракети, же болбосо ошол комиссиянын жүргүзүп жаткан иш аракети канчалык деңгээлде реалдуу жана чын адилеттүү өтөт деп сиз ишене аласызбы? Биз бир нерсени эске салсаң, Кутманды Бечиңермен, биз нерсени эске алышыбыз керек. Биздин бийликтин айтканы дайыма эле иш жүзүндө бири-бирин жасаганы менен бири-бирине дайыма шайкеш келе бербейт да. Негизи сиз айткан нерселердин баарын эле, агай айткан нерселердин баарын 30 жылдан бери бийлик айтып келди. Бирок тилекке каршы ал иш жүзүндө биз муну көрбөй келатабыз да. Мен бир нерсеге көңүл бурат элем. Биз биринчиден акимдерди аттестациядан өткөргөндөн мурун, аким деген ким? Аким деген өкмөттүн өкүлү да. Ошол райондо, туурабы? Эң түздөн түз өкмөттүн саясатын жүргүзө турган, өкмөттүн жасап аткан иштерин аткара турган, калкты өкмөттүн ортосундагы эң мындай коммуникациянын аябай маанилүү бөлүкчүсү да. Биз эң эле биринчи өлкө негизи каяка баратат, биз кандай өлкөдө жашайбыз, кандай өлкө каалап атабыз, бир видениябызды белгилеп алсак. Мисалы, бир максатка ылайык жумушка алынат да, ошого ылайык талаптар коюлат, ошого ылайык критерийлер коюлат да. Бардык эле уюмдар да ошондой да, мамлекетте деле ошондой да. Мен Кыргызстанда келечекте мондай өлкө курам деп туруп, ошого жараша сен кадрларды дайындайсың да. Биринчи ошону чечип алсак. Мен агайдын жана эмелерин көрдүм, эмелерди. Мисалы, эң эле элементардуу түрдө комиссиядан бирөө сурап атат, өлкөнүн стратегиясын билесиңби дейт. Аким билбейт. Ал документ бар экенин билбейт, андай документ бар экенин. Анан бул аким кайсыл эмеге жараша ошол жерде эмне саясат жүргүзөт деген бир суроо бар да. Экинчи бир маселе, биз деген жанагы административдик территориалдык реформа жүргүзбөйбүз. Бул менин оюм боюнча жыйынтыгын жемишин деле бербейт. Эми чыпчындап келгенде мындай болуп атпайбы? Премьер-министр ал акимди дайындайт. Анан кайра эле келип өзү текшерип, өзү эле аттестация кылып атпайбы? Өзү дайындаган кишини өзү текшерип атат да. Анан бул жерде адилеттик жөнүндө сөз кылыш же болбосо адилеттик деп кой, объективдүүлүк жөнүндө сөз кылыш канчалык мүмкүн да? Бул сен өзүңдүн дайындаган кишиңди өзүң кайра аттестациядан өткөрүп, коомчулукта ар кандай акимдин учурда момча турат дегенге чейин массалык маалымат каражаттарына чыгып кетти. Бул боюнча мисалы акимдердин баары Бишкекте жүрөт, сүйлөшүп атат депутаттар аркылуу деген сөздөр тарап атат да. Мисалы бул боюнча демек
коомчулуктун мындай муну ачык айкын биз күткөн баягы элдин таламын талаша тургандай кылып боло турган эмеге деп ойлойбуз да. Себеби мен өзүм шайлоого катыштым да быйылчы. Шайлоого катышканда эң чоң менин көргөн көйгөйүм ошол жергиликтүү баягы мындай болгондо электорат жарандар барган жерде эле бир мындай дартыны, муктаждыктарыны, көйгөйлөрүн айта берген да, буларды уга турган киши жок болуп калган. Жергиликтүү жерлерде акимдер ошол элге түшүп, элдин мындай муктаждыгын, ошолордун муңуну, арзы муңуну укпай калган да. Эми биз азыр жасап аткан нерсебиз менин оюм боюнча аттестациядан өткөрүлсүн. Жанагы жок дегенде бул деле жакшы. Эчтеке болбоганы бул деле жакшы. Аттестациядан өткөрүп, жана жок дегенде эчтеке билбегендер, мисалы, кээ бир суроолорго такыр жооп бере албай атышат. Ошолор жок дегенде ошолор өтпөй калат. Бул деле жакшы. Бирок мен эң биринчи эмем биз азыр Москвичке мындайча айтканда жаңы бир мотор алып келип койгонун табызда, ал Москвич эски Москвич ал. Баары Москвичте. Ошон үчүн ошол маселени эске алыш керек да. Мен бирдеме кошумчалап кетейин, тактап кетейин. Административдик аймактык реформа жөнүндө айтып кетти. Биринчи кезекте мен ага кошулам. Эми ал бул башка тема, чоң тема, бирок административдик реформа сөзсүз түрдө жүрүш керек, башталды десек болот. Административдик реформа болгондо акимден эмнени сураш керек? Кеп мына ушунда. Бүгүн айтып атат аким. Бүгүнкү акимдин ыйгарым укуктарын карап көрүңүз. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жөнүндө мыйзам бар. Анан жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзам бар. Аким бүгүн координатор бир гана укугу бар, ошол райондогу министрликтер менен административдик ведомстволордун райондук бөлүмдөр менен башкармалыктардын ишин координациялайт болгон ушулда. Министр дайындап атса, аким катышпаса, министр дайындап атса, чаткалдагы суга тармактар башкармалыгы деп коелук, ошонун кандай иштеш керек экенин, чаткалдын кайсы айылдарына суу жеткириш керек экендигин министр берип отуруп, өмүрүндө чаткалга барбаган министр билеби? Кеп мына ушундай маселелерде да. Билбейт. Мындан ары административдик реформа көрүп атасыздар, башталды. Эми жыйынтыгы кандай болот мен айта албайм, бирок сөзсүз түрдө өзгөрүш керек эле да. Бүгүнкүдөй эле аким координациялайт деп коет, аны министр дайындап атса. Муртек мырза, кечиресиз өзүңүзгө аралжы. Мынакей азыр коомчулукка мамлекеттик кадр жетекчиси да өзү маалымат бергенде, ушул сынактарга, тестирлөөгө калган жарандар катыша алат деп дагы бир коңгуроо кагып маалымат тараткан эле да. Мисалы үчүн мен өзүмдү алып көрөйүн, мен да аким болгум келет. Кандай шарттар коюлган? Аким болгуңуз келсе, эмнеден өтүшүм керек? Азыр коомчулукта сөзсүз түрдө жогорку билим, анан иш тажрыйба. 5 жыл мамлекеттик муниципалдык кызматта же болбосо өзүнүн ошол алган диплом алган кесибинде, ошол дипломдо кандай кесип алган болсо, ошол кесибинде эң кеминде 7 жылдан ашык иштеш керек, жетекчилик кызматтарда иштеш керек. Аким болууга, документ тапшырууга укугу бар. Ал сыноолордон өтөт. Документти ошол квалификациялык талаптар деп коебуз. Ошол билимине, иш тажрыйбасына талаптар коюлат. Эгер андан өткөн болсоңуз, анда компьютерлик тестирлөөгө. Аким болуш үчүн бүгүнкү бекитилген талап боюнча 22 мыйзамды акимдин экономикалык биринчи орун басары деп коет элде, туурабы? Экономикалык иштер боюнча орун басарына 15 мыйзамды билүү, ал эми социалдык блок тителеген орун басарына 14 мыйзамды билүү боюнча компьютерлик тестирлөө. Ошол компьютерлик тестирлөөдөн 50% босогон өтсө, 30 суроого туура жооп бере алса, анда логикалык тестирлөө болот, 50 суроодан турган, ал логикасын текшерет. Ага бал коюлбайт, анын өтүү босоголор коюлган эмес, бирок логикасын текшерет, бал коюлат. Мына ошонун жыйынтыгы менен өкмөт токтому менен түзүлгөн комиссия аңгемелешип өткөрөт. Ал комиссиянын мүчөлөрүн коомчулук билип биттик го, мына 3 областтын акимдерин, мамлекет администрациянын башчыларын аттестациядан өткөрүп бүтүштү. Ошол комиссия Жалал абад, Нарын, Баткен облусу. Ошол эми комиссияны коомчулук билип бүтү да, түз эфирде көргөзүп атабыз. Мисалы үчүн социалдык тармактарда түз эфирден көргөзүлүп атат, коомчулукта маселе болбош үчүн. Бирок азыр толук маалымат чыга элек бул боюнча. Эми толук маалымат чыкты. Мына аттестация боюнча мен жана конкурс боюнча айттым, регионалдык резервге, аймактык резервге кириш үчүн аким болом деш үчүн. Сиз районду тандайсыз, мен ушул райондун акими болом деп туруп арыз жазасыз, тесттен өтөсүз. Ал райондо аким иштеп атабы, бош райондорго бүгүн 5 район бош эле акимдер. Анан Чоң Ала районунун акимдин орун басары бул 6 орунга конкурс жарыяланып, 15 мартта документ кабыл алып бүткөн. Кече
тестирлөө этабы бүттү. Аларды аңгемелешүү этабы калды. Аңгемелешүү этабынан кийин өкмөткө сунуш кылынат. Чоң рахмат, Жылдызбек мырза, айтсаңыз мынакей. Сөз аянычы болайын. Жанагы аттестациядан кандай баягы 3-өө 5-өө деп атпайсыздар. Нарын областында 3-өө, Баткен областында 3-өө, Жалал Абад областында 5-өө. 5-өө өтө алган жок. Аларга кызмат ордуна шайкеш келбейт деген баа коюлду. Жалал Абад областында кече 10 кызматкерге, акимдерге жана орун басарларына элеген кызмат ордуна шайкеш келет деген баа коюлду. 3 адамга шайкеш келет, жогорулатууга мүмкүн деген баа коюлду да. 3 баа коет комиссия. Мен айткандай, ордуна шайкеш келет, жогорулатса болот. Келбейт. Шайкеш келет ордуна, шайкеш келбейт. 3 эле баа коет. Аны өкмөткө сунуш кылат, өкмөт чечим кабыл алыш керек. Чоң рахмат. Жылдызбек мырза, айтсаңыз, негизи эле мынакей, акимди дайындап атат, бирок ошол эле учурда акимдин орун басары дагы ошол тесттерден, конкурстардан өтөт, Эгер ошол ишке дайындалганы барганда конкурстан тийишелүү талаптарга жооп берди, эми ошол жумушка жайланганы барып, эгерде акимден кол коюлуп алса же уруксаты берилбесе, ал киши ошол жумушта конкурстан өткөнү бекерли болуп калат деген дагы ойлор айтылып жатат да. Мен бир нерсени да тактап коеюнчу, мындай да бир нерсени айталы. Биз толуктап айтып коеюнчу, Русландардын айткан сөзүнө кошулам, бирок мындай да акимдердин биз булардын даражасын өтө төмөн чүрүп салганбыз. Мен айтып берейин эмне үчүн. Булардын бюджети да жок. Губернатор ыйгарымдуу укуктун дагы акимден эч кандай полномочия эмесин, отчет бергенден башка эчтекеси жок. Булардын өзү финансы да жок. Буларды мына эсиңе кечирип коесуз, Сооронбай Шариповдун мезгилинде өкмөттүк комиссия түзүлгөн, туурабы? Өкмөттүк комиссия түзүлүп, ошонун жогорку кеңешке акимдердин күчүн күчтөндүрөбүз, ошолго колдон келген бүт күч полномочияны беребиз дешип, жогорку кеңешке алып келгенде биринчиден окуудан өтпөй калган. Ошол ойдон калып кетти, туурабы? Бул ошол администрациялык территориалдык өзгөртүү деп коет. Акимдерди күчтөндүрүш керек. Мен бир мисал айтып коеюн. Аким деген ким болуш керек? Районго толук кандуу жооп бере турган киши болуш керек. Финансы бардык бюджетин чечип бериш керек. Ал начальник РОУДдан дагы, начальник прокурордон да мунун айлыгы азыркы күндө 19500 акылат эле. Ыйгарымдуу укукту 22500. А начальник РОУД башкалардын айлыгы мындан өтөт. Андан көбүрөөк алыш керек. Булардын кызыкчылыгын көтөрүп, бунун жоопкерчиликти көбүрөөк биринчи берип туруп, шартты түзүп берип туруп, анан булардан сурашыбыз керек. Анан дагы бир маселе бар. Булар айтып атат, азыр өткөндөн кийин дагы бир кызык бар. Акимдер булардын ордуна келиш үчүн губернаторлор ыйгарымдуу сунуш берилет. Туурабы, урматтуу конок? Сунуш бериш керек да буларга губернатор. А бирок конкурстар болот. Бирок бул жерде дагы бир айтып коюш керек. Эгерде мен эгер акимиятка аким болом десем, айыл өкмөттөн ступень илгери Союз малында тепкич менен болчу эле. Айыл өкмөт деген айыл башы, анан акимдин орун басары, анан мен биринчи орун басар деген бул акимдин түздөн түз эртең аким болот деген сөз болуш керек. Бизде андай болбой атат. Сен айткан туура. Эгерде аким кетип калып, же кандайдыр бир себептер боло турган болсо, биринчи аким ордун пока конкурс назначить эткиче Трудовой кодекс негизинде 3 айдын ичинде бул башкарып туруш керек. Туурабы? Мыйзам менен канат жокко чыгарган жок. Жок, ошону айтам да. Жок, туура, бул айтып Жылдызбек мырза, кечиресиз, мен айтайын дегени, мисалы үчүн мынакей, мен өзүм ошол конкурска катышып, бир тийишелүү талаптарды аткардым, конкурс тесттен, сынактардан өттүк. Эми ошол акимдин орун басары жумушка бара жатканда, эгер акимдин кол коюлбаса же уруксат берилбесе, же ал кишиге жакпай калсам, мен ошол жумушта иштей аламбы? Конкурстан өткөн бекер эле болуп калбайбы? Бул бул мындай да, сен туура айтып атасың. Акимде болуш үчүн ыйгарымдуу сунуш берет. Орун басарга согласие бериш үчүн аким согласие бериш керек. Бул туура айтып атат. Бул аким өкмөттүн ыйгарымдуу укук өкүлдөрү булар, жерлерде, райондордогу. Азыр мына мисалы сен туура айтып атасың. Эгерде бүгүнкү тартипти айтып атасыңар да, сунуш бериш керек депчи. Конкурстук сынакты өтүп, сунушту комиссия берет. Мындан кийин өкмөткө. Өкмөт дайындайт. Жок, мен сунуш керек болбойт. Эми сунуш, ал сунуш кереги жок, себеби конкурстан өттү, сунушту берет, өкмөт дайындайт. Эми мындай да, сунуш болгондо мен суроону ачып атам да, мен акимдин орун басары конкурстан өтүп барган болсом, аким менен мамилем жакшы болбосо мен иштей аламбы деген. Сунуш керек. Сунуш болот. Бул эми бул эгерде акимдер күчтөндүрсөк, мындай болот деп тагы чыкыйын. Адам фактору дагы эле бар. Бар. Аны эч ким жокко чыгара албайт. Бирок акимдин орун басарынын аткара турган так иштери бар. Социалдык блок боюнча, экономикалык блок боюнча акимдин орун басарынын аткара турган так иштери бар. Аким дагы бир нерсени унутпаш керек. Аким бул саясий кызмат орду. Орун басар бул административ кызмат орду. Мындайча айтканда, аким ошол аймактын, райондун өнүгүүсүнүн шарттарын, багыттарын аким аныктайт. Орун басарлар аткарууга тийиш. Белгиленген багытты орун басарлар аткарыш керек. Административ кызмат ордуна элек. Ошон үчүн аппарат берилген. Ошон үчүн акимдерде экономикалык бөлүмү, социалдык бөлүмдөр бар. Ошондой штаттар берилген атайын аткарыш үчүн. Аким өзүнүн районду өнүктүрүш боюнча өзүнүн программасы болуш керек.
ал өзүнүн багытын аныктайт, аны аппарат аткарат. Аким ошону аткарышына жетиши керек. Чоң рахмат. Кечиресиз, Руслан мырза, айтсаңыз негизи эле ошо негизи буга чейин болуп келген жашырганда эмне ачыгын эле айталы. Региондорго барганда кандай гана комиссия болбосун, ошол жерге барганда жергиликтүү жетекчинин сойлогон коюн жеп жеп оозун майланып келе беришет да. Бул болуп келген көрүнүш. Эми азыркы иштеп жаткан комиссиялар акимдердин чайын ичип же жең ичинен сүйлөшүп болбой жатат деп мындай ишене аласызбы? Жок, ага ишенбейбиз. Бирок менин түшүнбөгөн нерсем, эгер акимде бюджет жок болсо, анда полномочия жок болсо, аны эмне аттестацияны өткөрүп кыйналып атабыз да, элдин баарын кыйнап элечи. Ошол маселе ошол жерде болуп атпайбы? Эми акимдерди биз негизги жалпы мамлекеттик башкаруудан бөлүп карабашыбыз керек да. Бизде мамлекеттик башкаруу, республикалык масштабтагы мамлекеттик башкаруу бир кризиске такалган да. Биздин трагедиябыз эмне? Биздеги мамлекеттик аткаминерлер аким болобу, министрликте болобу, аппаратта болобу, эң негизги критерий дүйнөдө мындай да, дүйнөдө бир мамлекеттик кызматкердин ийгилиги эмне менен эсептелет? Ошол жарандын бакубаттуулугунун деңгээлинин жогорулоосу менен, турмушун жакшыруусу менен эсептелет да, ийгиликчи. А бизде бир мамлекеттик кызматкердин ийгилиги эмне болуп эсептелет? Отчет да. Сен отчетту жакшы тапшырсаң, жакшы кишисиң. А отчеттун кагазын, мондай кагазын ар жагында жөнөкөй жаран эмне менен жашап атат, эмне көйгөй болуп атат, маанабектен өрттөнүп кетсин да. Бизде тилекке каршы бул бир гана акимдерге тиешелүү нерсе эмес. Жалпы мамлекеттик башкаруу ошондой болуп кетти. Мен сөзүмдү бүтүрүп алайын. Экинчи нерсе, мен жөн эле агайлардын ордунда болгондо жөнөкөй жаран катары мынтип ойлогон да. Жарантип мыйзам билип, конституцияны билгени абдан маанилүү, билиш керек. Бирок ошолор менен эле чектелбей, мисалы конкреттүү кейстер бар. Мисалы пандемияны өткөрдүк биз. Пандемияда кайсы аким кандай иштеди? Мына четкий критерий да. Бул жерде эч кандай жарандар эмне деп ойлоп атат ошол аким жөнүндө. Эгер ошол жерде мен законду да окуп чыктым. Бир топ эле жакшы нерселери бар. Аким ошол убакта жакшы ийгиликтүү иш алып барса, пандемия убагында жарандардын турмушун жеңилдетүү боюнча, анда бул ийгиликтүү. Же болбосо ишкерлердин азыр кыйналып атат, мисалы. Ишкерлердин эгер ошол жардам берсе, анда бул жакшы элдин ойлогон аким экен. Мисалы, акыркы 5 жылда биз 5 жылда, акыркы 5 жылда бир райондун чече албаса да бир райондун көйгөйүн туу кылып көтөрүп алып, Кыргызстанга мен ушундай районумда ушундай проблема бар деп көтөрүп кыйкырып чыккан, же болбосо айтып чыккан, же болбосо мындай каккылаган, коомчулук менен бөлүшкөн бир акимди көрдүкпү? Аким эмес, губернатор дагы жок. Мен ойлоп атам да, акимдер ал жерде бир нерсе ачпай, бир нерсе жасабай эле, ошол жердеги Кыргызстанда эмне жакшы жарандык коом, ишкерлер өзүнөн өзү эле эл оокат кылып атат. Ошолорго тоскоолдук боло турган нерселерди жоюп эле, шарт түзсө эле, менин оюм боюнча акимдин эң чоң иши ошол. Мен тактоо киргизип коеюнчу. Азыркы аттестация өтүп атканда акимдерден сөзсүз түрдө анын аткарган ишине баа берилет. Каралат да. Каралат. Бир гана пандемия эмес, ал жерде айыл чарбасы, инвестиция тартуу боюнча да, инвестиция боюнча, бардык көрсөткүчтөр боюнча ошол райондун көрсөткүчү алынат, ал иликтенет, каралат, атайын аны ошол үчүн биринчи этап ошол аттестациянын документтерин карайт, бардык жактан маалымат алабыз. Коомчулуктан маалымат алынып атат, мисалы үчүн аким кандай иштеди, акимдин үстүнөн жазылган арыздар бар, же болбосо аким жакшы иштеп атат деген отзывдар бар. Ошолордун баары чогулат. Анын ичинде областтык статистика комитеттеринен райондун мурдадан келаткан көрсөткүчтөрү эске алынат. Кыскасы бардык көрсөткүчтөр эске алынып, биринчи этапта каралат. Бул тесттен өтүп гана баа берилип аткан жок. Биринчи ошого баа берилет, андан кийин баягы тест бул эми ошол иштеп атканда мыйзам менен иштейт да. Ошол 22 мыйзам мисалы үчүн акимдердин ишине түздөн-түз күндө алып барган иши боюнча гана мыйзамдар каралат. Эмесе Кыргызстанда мыйзамдан көп нерсе жок. Ошол акимдин милдетине, түздөн-түз милдетине кирген гана ишиндеги мыйзамдар алардын дагы арасынан иргелип алынды. Мисалы үчүн эми жалпы мыйзамдар конституция башка кечиресиз, андан сырткары саламат сактоо, айыл чарбасы, жайыттарга чейин баа берилип каралат. Чоң рахмат Мыктыбек мырза. Жылжыбек мырза, айтсаңыз, негизи эле ушу акимдин кызматы саясий кызмат орду болуп саналат да. Негизи ушундай кызматка сынак менен тандоо турабы сиздин көз карашыңыз боюнча? Анткени баса белгилеп кете турган нерсе, мына аким эң негизги уюштуруучу, ошол эле учурда менеджер жана сүйлөшүүндө иштешүүнү да билген адам болуш керек да, тажрыйбалуу. Керек болсо андай кишилерге мыйзамдардын ар бир пунктун билүү, теорияны билүү чындыгында зарыл эмес деп дагы баса белгилеп жатат да. Аким жада калса өтүк кийип, суу кечип, балчак басып иштей турган адам аким боло алат дегенде сиз көз карашыңыз кандай? Бул туура эле. Мындай да, бул саясий аким, саясий кызмат.
Ал бул муниципалдык кызматтын эмесине өткөрүп атышат да, буларчы муниципалдыктан өтүп атышат. Бул деле туура, бирок мындай да Нургазы мырза. Бул туура мен айтайын дегеним, мисалы акимдердин мына жогоруда айтып кетпедиби? Мисалы ошол бүт ыстык эмес бүткөндөн кийин бүт районда жетишкендиктерин ушун баарын карап туруп анан ошого баа берилет деп атат. Анан дагы бир нерсени унутпашыбыз керек. Бул акимдердин сөзсүз түрдө ошол жерде иштеп аткан кызматтарын жана ошол эгер иштеп, ошол жерде анан эң башкысы Руслан мырза да бая айтып кетти. Кээ бир нерсени сураса билбейт. Буларды окутуш керек. Сөзсүз окутуш керек. Мына мен практиканы айтып берейин. Казакстан менен Өзбекстанды карасаңар, ошол эле губернатор, бизде губернатор эмес, ыйгарымдуу. Ошол эле райондун акимдерин окутуп, ошолордун эмесин берип туруп, анан ошонун негизинде дагы айлыктарын да көтөрүп, буларга да бериш керек, окутуш керек буларды. Биз окутканды унутуп атабыз. Я туура эмес бурматуу. Сөз түрдө окутуш, буларды койгондон кийин окутуш керек. Атайын өкмөттө турайдуу шарт түзүп жардам беришибиз керек буларга. Мыйзамдарды, башкалардын нерселерди өткөрүшүндө. Айыл өкмөттөрдө деле ошондой. Азыркы күнгө чейин окуу боло элек. Бул айткан окуу боло элек. Балким ошол тандоонун негизинен кийин буларды окутуш керек, сөз түрдө. Биз буга чейин административ мен айтып кеттим, көрсөтмө башында мен мамлекеттик кадр кызматы бул административ кызмат орундары менен иш алып барып келгенде биз 17-жылдан баштап 17-20 деген мамлекеттик кызматкерлер окутуунун стратегиясын кабыл алганбыз. Ошол стратегия негизинде мамлекеттик заказ менен биз жөнөкөй кызматкерлерди окутуп келе атабыз. Керек чет өлкөдөн окутуп келе атабыз. Административ аппараттын кызматкерлерин, саясий кызмат орундарынын баягы 1-2 семинар менен гана чектелип калдык, чын айтыш керек. Эми окутуу жаңы 20-жылы биздин стратегия бүттү. Азыр жаңы мамлекеттик кадр саясатынын жаңы стратегиясы иштелип атат. Мында дагы буйруса, эми саясий кызмат орундарындагы окутуу, сөз түрдө окутуу эки түрү бар. Бири кайра даярдоо, экинчиси квалификациясын жогорулатуу. Кайра даярдоо деген эмне? Кайра даярдоо бул ошол биринчи жолу кызматка келген адамдарды, мисалы үчүн аким болуп биринчи жолу кызматка келсе, аким кандай кылыш керек, эмнени аткарыш керек, ошого окутулат. Ал эми квалификациясын жогорулатуу деген иштеп аткан акимдерди жакшыраак иштеш керек, ошого квалификациясын жогорулатуу. Мыктыбек мырза, кечиресиз, башкы суроо да, эми убакыт соңуна жетип баратканына байланыштуу. Ошол мисалы үчүн конкурстан, сынактан өтүп, тесттен өткөндөн кийин, ошол аким болуп дайындалгандан кийин ошол киши анын мөөнөтү канчага чейин? Мөөнөтү негизи мамлекеттик кызматта мөөнөт менен чектелбейт. Эгерде шайланбаса, шайлоо билесиңер эми. Эгер жаңы конституция негизинде анан мындай да премьер-министрде эми азыр 11-апрелден премьер-министр болбой калабы белгисиз. Азыр премьер-министр турганда, премьер-министр кемчиликтер үчүн кайсы учурда болбосун акимдик кызматтан алат. Азыркы жаңы шартта бүгүн конкурс өтүп атпайбы резервге? Бүгүн бир райондо аким жок туруп калбайт. Бүгүнкү күндө Ноокат, биз айттык жогоруда Кара Суу, Кадамжай, Ала Бука, Тоосор райондорунда аким жок туруп калбайт бир убакыттан бери. Андай болбойт. Себеби азыр бир акимдин ордунда жок дегенде 3-4 адам резервде турат. Резервде турат. Бүгүн конкурс ошого өткөрүлүп атат да. Мен айтпадым 500-дан ашык адам конкурстан өтүп атат деп. Эгерде баары өтүп кетсе, ошо 40 районго 10 адам резерв болуп турушу мүмкүн. Чоң рахмат, Мыктыбек мырза. Биз убакыт соңуна жетип калганына байланыштуу бизде да азыркы белги берип жатат. Программаны жыйынтыкташ керек. Анткени бул маселе ушул бойдон калып кеткен. Сөзсүз түрдө биз мамлекеттик кадр кызматынын жетекчисин болбосо алардын жүргүзүп жаткан иш аракеттерин мынакей сынак тестирлөө бүткөндөн кийин дагы бир жолу чагылдырып бергенге даярбыз. Сөзсүз түрдө маалымат иретинде соңуна жетип калганына байланыштуу сиздерге ушул бүгүнкү студияга келип маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ачык айкын көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.